Ассаламу алейкум, достор, барпегистер, ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Туугандар, сиздер көрүп жаткан ургач козулар сатылат экен. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде бул козулар сиздерге жаккан болсо шашылыңыздар. Мындай козулар редке-редке эле чыгат. Акчасы 11 000, бир аз кеми бар дейт. Бул жерде 30 баш экен туугандар. Жүндөрү да аябай таза. Мындай чачамачасы жок экен. Бардыгынын эле бойлору тегиз эле кыркылда экен. Эгерде бул козулар сиздерге жаккан болсо, ээсинин номерин төйүнө калтырып кетебиз жана видеонун акырына дейин көрсөздөр. Башка видеолордо бар. Эгерде бизге катталып элек болсоңуз, катталып кетиңиз. Жана лайк, подписка калтырып кетиңиздер. Биз чыгарган видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыздар. Бизди колдоп коесуздар деп ишенебиз.